жогорку евразиялык экономикалык кеңештин жыйыны президент садыр жапаровдун төрагалыкастында жыйырма жетинчи майда өтөт анда еаэбке мүчө мамлекеттердин лидерлеринин катышуусунда видео видеоконференция форматында жогорку евразиялык экономикалык кеңештин кезектеги жыйыны болот иш чараны видеоконференция конференция форматында өткөрүү чечими учурдагы эл аралык кырдаалды эске алуу менен кабыл алынды саммиттин күн тартибинде он төрт маселени талкуулоо пландаштырылган анын ичинде еаэбке мүчө мамлекеттердин эки миң жыйырма эки саясат негизги багыттары эки миң жыйырма биринчи жылга еаэбтин ички рыногундагы тоскоолдуктарды четтетүү боюнча иштердин жыйынтыктары еаэбке эл аралык ишмердүүлүгүнүн негизги багыттары жана башкалар жыйынга беларустун президенти александр лукашенко казахстандын президенти касым жомарт токаев россиянын президенти владимир путин армениянын премьер министри николь пашинян катышат байкоочу өлкөлөрдүн лидерлери катары өзбекстандын президенти шавкат Мирзиёев жана кубанын президенти мигель диас канель катышат Еске салсақ, 2022 жыл ішінде Қырғызстан жогорку Евразиялық экономикалық кеңешке евразиялык үкіметтер аралық кеңешке жана евразия экономикалық комиссиясынан кеңешіне төрағалық қылады.